Рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын Токтомат Зулпиев айыл аймагындагы Калдай айылындабыз, достор. Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта өзүңүздөргө белгилүү Талкаттан бир жакшы бир сынак ат чыгат экен. Бул саман сары аттын бүгүнкү чыгарылышта бир маалыматын берели. Эгерде бир улакка бир жакшы ат издеген болсоңуздар, көрсөңүздөр болот экен, достор. Талгат буга чейин бир ушундай бир сынак аттарды чыгарат, өзүңүздөр билесиздер. Кээде базар баасынан дагы арзан чыгарып калат. Талгаттын алдыдагы номерлерине байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Анда, Талгат экөөбүз чыгарылышты баштасак. Талгат экөөбүз чыгарылышты баштайбыз. Талгат, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Кел, көрүшүп коелу. Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Рахмат, болтас. Бүгүнкү чыгарылышка бир жаңы ат келиптир, а? Жаңы ат келди, өтө зор ат. Жакшы бир сынак ат келиптир негизи. Кечээки ат сатылдыбы? Ооба, кетти, ол баягы алып кетишти оны. Бүгүн алып кетти. Ооба. Жакшы. Жакшы ат эле негизи, а? Жакшы ат берди. Жакшы ат. Жакшы ат өзү бир күндө турбайт экен да. Ha, бир эки салганда калды мына. Жетпей Одан калышпайт экен. жетпей калды. Бул жакшы экен. Бул дагы жакшы ат экен. Мына одан өтө бирдей бирок. Талгат, анда бул аттын маалыматын берүүдөн баштайлы, укам. Жаш тууралуу айтып бер. Я, бул жашы 9 жашар. 9 жашар. 9 жашар. Бир өтө бир Чыккан ат экен бул. күчкө толгон ат экен дараса, а? Толуп. Чабып иштеп турган мал. Бул аттын үйүрү кандай экен негизи? Я, үйүрү зор. Үйүрү жакшыбы? Улун буларды тиштебейт. Бирок көкүрөктүү ат экен, а? Көкүрөгү. Токто, мен бир жакшы казыктарын көрсөтөйүнчү, Талгат. Мынакей. Казыктары таза. Төрт туягы тең таза экен. Арткы көрүнүшүнөн бир чатаяктарын, санеттерин жакшы көрсөтөйүн, туугандар. Мына. Талгат, ушунда бул аттын бою бийигирээк экен негизи, а? Бою жакшы экен. Бою жакшы экен. Бою 1.57 чыгат. Бою 1.57. 1.57 чыгат, ооба. 60ка бир аз калат эле, жетпей калат экен, а? Азма жетпей калат. Мынакей, туугандар. Атты көрүңүздөр. Эми бул аттын сиздерге бир жакшы өнөрлөрүн көрсөтөлү. Мынакей, а дегенде эле Талгаттан өтө бир катуу аттар чыгат, чуркай турган. Айда бер, айда бер. Өтө жеңил ат экен, а негизи, а, Талгат, а? Жай. Повороттору да жакшы. О, жумшак окшойт, а? Оза эмеспи? Жакшы. Чаба бер, бирок гошту качырып алдай кылып койсун. Аттын булчуңдары дагы жакшы экен негизичи. Же ден соолук экен, баардыгы. Буну атты өзүм көрүп жүргөнмүн. Сынак ат деген, а? Ооба. Мүнөзү кандай? Өзү жок бул жер. Жоош. Мүнөзү жоош ат, туугандар. Мынакей, туугандар. Мен өзгөрөт экен, жетелеп, сугарып, жашпаган карай берет. Жок. Сыны жакшы экен да. Таза кыргыз жылкысы, а? Талгат. Кетти Талгат. Талгат катуу кызып калыптыр. Жакшы бир сынак аттарды базар баасынан да арзан чыгарат, туугандар. Көрсөңүздөр болот. Чуркаганы да өтө катуу. Азыр баасын сиздер менен чогуу угабыз. Канча дейт? Талгаттан угабыз. Талгат, сенде бир аз кемчилик бар да, укам. Айтып кетейин. Аттарга бир жакшы кайманат негизи койбойсуң, а? Ошол жактарын бир ойлонуштурушуң керек экен. Оо, элбек. Өзүң дагы бир мындай ачылып, кеңири, катуу катуу сүйлөп, мындай бир аттарга бир жакшы жакшы кайманаттарды кой, укам, сен дагычы. Жашсың, келечегиң алдыда дегендей. Анда аттын баасына келели, укам. Канча дейсиң? Баасы, ака, 2000 доллар. 2000 доллар. 2000 доллар кеми бар. Аз маз кам болот. Кем болот, а? Жакшы. Анда бүгүнкү чыгарылыштагы саман десек дагы болот да, бул эми жерде десек дагы жакын боло берет, туугандар. Аттын маалыматын бердик. Чыгарылыш жакса, классный белгини басыңыздар. Ой пикирди комментарий калтырасыздар. Аттын баасы 2000 доллар, айтылган баасынан кеми болот, туугандар. Мына кетти.